катары, академик, врач катары, ушул мекеменин жетекчиси катары, менин астымда 900 адам иштейт. 500 адам бир күндө жатып дарыланат. Жылына 14000ге жакын адамды дарылайбыз. Мен сизге айтып коеюн, бул илимий борборду сактап калышыбыз керек. Бул илимий борбор иштеш керек, өсүш керек. Мунун статусу керек болсо, улуттук илимий борборго айланыш керек. Муну бул жерде мен көрсөттүм, азыр сизге да келип көрсөттүм ушул проектти. Көргөнсүз. Кудай буйруса, мына февральда келип, өзүңүз келип, ушул капсуланы салмаксыз. А бул министр ошону токтотуп койдум деп атат. Мен салдырбайм, мен кылдырбайм деп атат. Мен себебин билбей атам, мен сизге ушу кайрылып атам, урматтуу биздин президент. Сиздин саясатыңызды колдойм, себеп дегенде сиз өзүңүздүн катышыңыз менен 20 миллион сом бөлдүрүп ушул проектти жасаттырдыңыз. Анан келип эле иш токтоп калганда мен түшүнбөй атам, эмне үчүн мындай болуп атат. Бул илимий борборду сактап калыңыз, өстүрүңүз, коллектив иштеш керек. Эгер жеке менин эле мен эле сиздерге жолтоо болуп атса, мен бүгүн жазып бергенге даярмын арызымды. Рахмат.